Братчика, жакшы кашкыр өз үйүрүнө кыла салбайт, билесиңби? Акча ана. Да, иногда бывает. Мектепке баргандан корком. Менден жогорку класстагы балдар акча талап кылышат. Айрым учурда чөнтөк телефонумду тартып алган кездер болгон. Ата-энеме арызданып айта албайм. Айтсам мени терпила же стукач деп шылдыңдашат. Шартка ылайык, эгер бала же окуучу арызданса, мектептеги рекеттер ойго келгис кыйноолор же өч алуулар менен коркутат. Жана бул кырдаалда баланы карама-каршылык санааларга батырат. Рекетчиликке баш ийип жүрө берсемби же ата-энеге, мугалимге айтсамбы деп. Бирок көп учурда бала коркунуч, күнөөлүү болуп калуу, кандайдыр бир кара тешикке кирип кетерин ойлоп, баары бир рекетчиликке баш ийүүсүн уланта берет. Братчика, жакшы кашкыр өз үйүрүнө кыла салбайт, билесиңби? Акча ана. Өзүбүз кылмышты ачсак дагы бизде бул ошону болуп турганга биз эме ачып берген үчүн, мындай мүмкүнчүлүк берген үчүн биздин да күнөөбүз бар. Андан биз эч кандай кача албайбыз. Мектептин да күнөөсү болот. Бирок баягы бала деген улуу педагогдор айткандай баланын психологиясы 3 жаштан 5 жашка чейин формироваться этет. Баягы үй бүлөдө эмнени көрөт, үй бүлөдө баягы жанындагы балдарданбы, туугандарынанбы эмнени укса бала ошондон формироваться этет. Ошон үчүн эң биринчи учурда бул биринчи биз үй бүлөнү коюш керек, ата-эненин тарбиясын коюшубуз керек. Анткени бала мектепте түшкө чейин эле бир убакытта болот да, түштөн кийин болобу, кеч болобу же эртең менен кеч чейин болобу, бала үйдө болот, өз чөйрөсүндө болот, жана жора жолдош кошуна кулугун дейт. Ошондо баары бир ата-эненин тарбиясы биякта көп ролду ойнойт да. Замир Жунусов жаш жетелек өспүрүмдөр менен иштөө бөлүмүнүн инспектору. Жумушу эртең мененки саат 8:00 башталат. Ага жетекчилик шаардагы орто мектептердин биринен атайын иш бөлмө бөлүп берген. Сіздің кабинетіңіз? Кабинет. Бияққа келеді, бияқтан сөйлесіп, қандай жерлер менен. Андан соң Замир мектеп окуучулары менен жолугушуп, түшүндүрүү профилактика иштерин жүргүзөт. Здравствуйте, ребята. Профилактика, то есть я хотел вам сообщить, среди подростков сейчас идет самый такой распространенный вымогательство, рекетирство, да? Знаете сами, да? То есть если у другого слабого брать, это прихоть слабого, то есть обижать слабого. Надо защищать, наоборот, и не вступать в какие-то конфликты. Никто вас не вымогает? Дружная школа? Все. Про ответственность знаете, да? С каких лет там, то есть ответственность наступает уголовная? С 14 лет, молодцы. Эч жакка бара албай калып, айла жоктон бизге келип, баягы жардам сурагандан, анан келгенден кийин сүйлөшүп, алар менен өзүнчө бир иштер жүргүзүп, барып балар менен сүйлөшүп, кандайдыр бир баарыбыз чечкенге аракет кылабыз алар менен. Көбүнчө баягы акча доолады, анан ата-энем ушундай болуп атат, жанакындай неблагополучный семья дегендер бар. Ошолордун үйлөрүнө барып, чогуу выезд кылабыз, соцпедагог болуп, баарыбыз барып актировать этип, аякта кандай жашоо шарттын баарын текшеребиз ошокто. Психологдордун изилдөөлөрү боюнча рекетчиликтердин зомбулугуна кабылган балдардын үйдөгү жүрүш-турушу өзгөрүшү мүмкүн. Алар аз сүйлөп түнт болуп калат. Андан сырткары ичим ооруп жатат, башым ооруп атат деп дайыма ар кандай шылтоолорду айтып мектептен качат. Кырдаалдан качып кетүү адаты пайда болот. Башкача айтканда, кадимкидей эртең менен туруп мектепке кетет. Бирок мектепке жетпейт. Кечинде өз убагында үйгө келет. Ал эми баланын мындай кырдаалга кабылышынын эң башкы белгиси бул чөнтөк чыгымдары үчүн акчаны адаттагыдан көбүрөөк сурап, алган эмес кичинекей кан соргучтардын талаптарын канааттандыруу үчүн ата-энесинин акчасын уурдашы да мүмкүн. Мындай белгилерди баамчыл ата-энелер дароо байкайт.
экономиканыбы же кандай социалдык абалданбы көп ата энелер балдарын таштап чыгып кеткен, тарбия бермек түгүл балдарын каралбай баягы чоң апасы, чоң энеси же туугандарына. Бизде мындай учурлар болгон, баягы териштире келгенде ушундай кылмыш иши козголуп же бирдеме болуп эметкенде биз ар бир бала менен иштейбиз да, ошондо кээ бир учурлар болгон, балдарын квартиранттарына үйүндө берип, квартиранттарга балдарын тапшырып кеткен учурлар болгон. Биз документалды текшере келгенде ал эч кандай бир тиешеси жок кишилер болуп чыкканда биз квартирантпыз деп. Ошон үчүн ата энелерге айтарым, баягы баланы убагында тарбиялап эметип алса, кийинки биз келечегибизди жоготуп алабыз да. Ошон үчүн ата энелерге айтар элем, акча табылат экен, бирок баланын мүнөзүн, эмесин, балага эмне деп кыргызда жакшы сөз бар, балабызга ыйман берсин биздин жакшы карылыбыз дейт. Ошон үчүн биз эртерээк балабызга тарбия берип. Ички иштер министрлигинин берген маалыматына таянсак, быйыл 9 айдын ичинде 90 бала мектеп рекетчилигинин уур токмогунан улам каза болуп, жүздөгөн балдар ар кандай акыбалда жаракат алышкан. Рекетчиликтен кордолуп корккон 79 окуучу өз өмүрүнө кол салып, о дүйнөгө кете берген. 9 баланын өлүмү өкмөттү оор уйкудан ойготту көрүнөт. Мектеп рекетчилиги боюнча маселеге мамлекеттик масштабта көңүл бурулуп, учурда тийиштүү ведомство, министрликтер бул багытта күчөтүлгөн иш жүргүзүүдө. Бирок кандай гана иш-чаралар жүргүзүлбөсүн, мектеп жетекчилиги көп учурда мындай фактыларды жаап жашырууга аракет жасашат. Анткени алар үчүн мектептин имиджи жана эң башкысы кызматтан айрылып калуу коркунучу бар. Ошондуктан бүгүнкү күндө мамлекеттик орто окуу жайларды тасмага түшүрүү жана андагы көйгөйлөр менен таанышуу өтө кыйын. В смысле, приедете в центр образования, они позволят вам прийти в школу. Ее телефон? Да. Кээ бир директор, мектеп директорлары мурдагы 2008-2009 жылдары, 2010 жылдары, мен уже бул 8 жылдан бери иштеп атам да, ошондо бүт жашырып канга аракет кылышкан. Бизде мындай факты жок деп, баягы директор мектептин аты чыгат деп жаман жагынан жашырганга аракет кылганбыз. Канча чогулуштарды, канча информациялык чогулуштарды өткөзүп, мындайга болбойт, андан көрө айтып, бирибиз мондай жапатырмак иштесек, бул эми таптакыр жой болсок дагы анын санын азайтууга же балдардын түшүнүгүн мындай өйдөрөөк көтөргөнгө ушундай аракеттерди кылдык да. Мектеп рекетчилигин алдын алуу жана аны менен күрөшүүдө республикадагы көпчүлүк мектептерде ишеним телефондор иштеп, ар бир мектепте атайын социалдык педагогдор тартылган. Андан сырткары зомбулукка жол жок мектеби деген пилоттук долбоор ишке киришкен. Здесь у нас кабинет психолога и социального педагога. Вот Елена Николаевна является координатором проекта «Как раз школа без насилия». То есть штаб этого проекта находится здесь. И здесь у нас как бы ведется работа, здесь можно прийти и поговорить, и пообщаться. Здесь же находится телефон доверия, то есть сюда звонят дети по этому телефону, общаются с психологом, получают помощь своевременно. А вам часто обращаются, да? Вот сюда Да. звонят? Очень часто. Анонимно в основном ребята обращаются, и стараемся помочь в любой момент. Бывало такое, что и ночью обращаются, и очень такие интимные вопросы. Стараемся, конечно. В прошлом году у нас записка такая была: пожалуйста, помогите, вот такой-то ученик меня обижает. Тоже анонимно пишут. И мы стараемся разобраться, конечно. Бирок кандай болгон күндө дагы мындай ыкмалар өз натыйжасын берип, мектептеги рекетчилик жоюлду деп айтууга болбойт. Балдардын кылмышка баруусунун себептери көп. Анын бири өспүрүмдөрдүн өзүн кылган ишине жоопкерчиликти акыр аягына чейин түшүнбөгөндүгү. Акылы толо элек жеткинчектер өздөрүнүн жоосунсуз кылык жоруктарынын жаш жетелектигине байланыштуу кылмыш деп эсептешпейт. Демек жоопко тартылбайт. Себеби кылмыш жообуна тартуу жалпы жолунан 16 жашка толгондон башталат. Ошондуктан ар бир үчүнчү өспүрүм өздөрү айткандай баары бир отургузбайт деп ойлошот. Тилекке каршы жанагы бизде жасалган кылмыштардын ичине кылмыш иши козголгон эмес да, көбүнчө баягы жашы жетпеген 14 жашка жана кылмыш жаза кодексине жараша болуп жашы жетпеген өспүрүм болуп калат. Анан дагы баягы бири-бирине тосмо арыздарды жазышып, встречное заявление деп коет. Ошолорду жазгандан баягы кылмыш иши козголбой калган. Анан көбүнчө жанагы 5-10 сом деп баягы кылмышта жана мындай келтирген чыгымынын аз
суммада болушу, бул 5 сом, 10 сом, баягы окуучулардын арасында эң эле көп дегени 1000 сом эле болуп кетпесе, көбүнчө 5 сом, 10 сом, 20 сом деп ошо биздин кылмыш кодексинин эмесине жарабай калып атат да, ошондо кылмыш иши козголбой калган учурлар болуп атат.